Мына азыр аттын боюн тартып жатабыз жерден коюп. Ана 1,55, 56, 57, 58 экен да. 58. Болду. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары. 14 декабрь 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Жергит айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган алдыңыздарда ат жана өспүрүм бар экен. Мына ушулардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Азыр эми бул атыбыз, биздин сатуучубуз жаныбызда, сатуучубуз өзү маалымат берет. Андыктан сиздер назар салып туруңуздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Бул атты айтайлычы эми, жашынан баштайлы. Азыр жашы кандай болуп калды? Жашы жаңасы, жазга 2 асы болот. 4 жашар турбайбы, э? 4 жашар, жазга 5 болот. Бул өзүңүздүн бээлердин балдарыбы же алгансызбы? Буну алдым, алынган. Өзүмдүн атым эмес. Алганыңызга канча болуп калды? Алганыма 2 жума болду да. 2 жумадан бери үйдө. А түбү кайсыл жактык экен бул? Бул түгү Өзгөндүн Бостон деген айылынан экен. Бул быйыл ошо үйүрдө жүрүптүр. Үйүрдөн келип эле өзү инсульт болуп ооруп калган экен, чабылбай эле үйүндө эле туруптур. Кыштысында кичине чапканбыз дейт. Улакка чабып көрбөдүм, улагын мактады бирок. Кыштысында жакшы чыгып калыптыр дейт. Улагын чабып көрбөй эле алдым. Негизи порода кандай порода экен бул? Таза карабайыр, өзүнүн бээсинин балдары экен ал. Дыйкандын үйүнөн алдым. Таза эле кыргыз жылкылары экен, э? Демек, бул аттар өтө бышкан аттар болот. Кандай улактар болсо дагы чаба алат, э? Эми минген балбанга дагы байланыштуу болот. Өзүңүздөр көрүп, сындап көрсөңүздөр болот. Сиздерге кыскача маалыматын берип айтып жатабыз. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болду экен? Ичип жегени өтө зор экен, жакшы экен. Жакшы дейт, жакшы. Жооштугу кандай болду? Жоош ушу балам эле карайт. Ушул жаш балдар деле Жаш карап. балдар эле карайт. Балдарым карайт үйдө, жаш бала карайт. Демек, Жоош өтө жоош. Караганга, мингенге жакшы экен, э? Ооба. Бир эки бастырып көрөлүчү, нары бери бастырып, э? Жаныбар сыртынан эле көрүнүп турат, туяктары жакшы экен, жылоолору баары эле жакшы көрүнүп жатат. Эми жакшы экен. Бир жакшы балбандын колуна тийсе, бир улактарды мине турган ат экен, э? Чуркаш аягы жеңил экен. Өтө катуу чуркайт, чуркайт. Үйүргө алам десе дагы, мына ушул атты алса болгудай, э? Үйүргө эми жакшы жүрөт экен. Жакшы, азыр чабып көрө алабызбы эми? Чапса боло берет. Жигит чабып көрө алабы? Ошол ылдыйдан бир чабып койсоң жакшы болот эле. Чуркаган бир көрөлү да, андан соң баасын угуп көрөлү. Бул аттын баасы кандай болот экен? Болду, ошол жерден өйдөгө карап чаба бер. Бир аз жаштык кылып атат. Чудо! Азамат. Жакшы, жакшы. Бир аз дагы сууту келе элек го дейм, э? Ооба, турган ат экен да. Болот, болот. Көп кыйнабай эле коелу. Анда бунун баасын угуп көрөлүчү. Баасы канча болуп атат эми? Баасын жөн деле койдум. 180 000 кам бар. Сомго 180 000, э? Ооба, сомго 180 000. Жакшы кардар келсе сүйлөшүүлөр болобу? Болот. Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, өтө жакшы баада коюлду, жөндүү баада деп ойлойбуз. Базар баасы десек дагы болот. Эгер сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрсөңүздөр болот. Өздөрү Айкашка деп кличкасы бар экен, Айкашка деп коет экен. Кайманатта коюлган экен да? Ооба. Айкашка деп, мына кашкасы дагы айга окшоп коюп турат бирок. Ээси сатпайт элем, ошо ооруп калып саттым деди. Эми мен дагы ачык айтам, алгам муну. Мен алам, кайра сатам. Азылар деле жаңы эле сайган экен, э? Ооба. Жаңасы. Өтө сонун. Туяктары, казыктары баары көрүнүп, билинип турат. Таза экен. Соорулары дагы жакшы. Ооба, доңуз багыш деген нерсе жок да, жакшы, таза мал. Демек, ден соолугу мыкты экен, э? Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге биринчи аттан маалымат берип көрсөттүк. Эми сиздерге жаш өспүрүм дагы бар. Мына ошол өспүрүмдөн дагы көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Кийинкисин алып чыгабыз, э, буну алып кирип коер болду. Жаш өспүрүмдүн боюн тартып көрсөтүп жатабыз. 1,58. Бул деле ошол жанагы атта экен, 1,58 болот. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми сиздерге көрсөтүүчү экинчи өспүрүмүбүз дагы чыгып келди. Эми бул өспүрүмдүн жашын сурайлычы, жашы кандай болуп калды экен? Жашы кунан мына жазга бышты экен. Эрте бышты. Азыр 2 жашар кунан, э? Азыр 2 жашар кунан. Бул кандай болду эми? Бул алындыбы же бул дагы? Бул алынды, алдым. Кайсы жактан келди? Бул Кочкор Атаныкы. Кочкор Ата, Жалал Абадтыкы экен да. Ооба. Ата теги кандай болду экен, сурадыңарбы? Ата тегин өзүн өзү эле баласына деп кулунун да алган экен, ата теги жакшы депчи. Ошо кечээ барып алып келдим. Пулуям жөндө. Жаныбардын жай эме минип үйрөтүптүр бунучу. Сыны дагы жакшы экен, э? Ооба, жоош, караганга жаман жоош экен, э. Порода кандай болду экен? Таза карабайыр деди. Таза эле кыргыз жылкыларынан, э. Мындай бою башы бийик көрүнөт да, сындары жакшы экен. Жаныбар келечекте буюрса жакшы аттардан болгудай, мындай ордунан мөңкүйт экен го жаныбар. Жакындан бир айдап койчу, бир жакындан көрөлү, э. Бери айдай бер, жакындан бир кабак баштарынан көрүңүздөр. Ден соолуктары кандай экен? Жеп ичкени таза, ден соолугу таза, буттары ям таза экен, боогу жок. Баары эле таза, э. Бери буруп коесуң, э. Соорулары, арт жактары бүт баары келишкен экен. Жаныбардын туяктары баары таза көрүнөт, көкүрөктөр жакшы. Такалатып Кабак. минип үйрөтүптүр буну. Баштары дагы өтө мындай жакшы келишкен аттардан болот экен да. Мына жаш нерсе, албетте, аркаңкы сан эттеринен, сооруларынан көрүп койсоңуздар болот. Болот, бир эки бастырып болсо чаап койсоң, жакшы болот, э. Куйруктарды көтөрүп жакшы жүрөт экен жаныбар, өзүнүн мындай жайдары алып жүрөт экен. Ошол жаш бала эле үйрөткөн го дейм, э, бул, э? Жаш баласы бар экен, ошол минет экен да. Сонун минги экен, ишенчеги жок. Буту колу таза, жакшы экен. Кое берчи бир, а. Жаныбар жакшы, жакшы, жакшы болот, албетте. Эми жаш нерсе, алдыда тарбия кыла турган болсо, өтө жакшы бир аттардан болуп чыгат деген үмүттө сиздерге айта алабыз. Жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрүңүздөр. Мунун эми баасын угуп көрөлүчү, баасы канча болот? Баасы мунуку 160 000, ками бар. Сомго 160 000, э? 160 000. Кем болот? Кеми жакшы эле ками бар. Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 160 000 сомго коюлду. Албетте, кеми болот деп жатат. Андыктан силерге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрүңүздөр. Буюрса, келечектүү өспүрүм экен, андыктан келиңиздер. Сиздерге мына ушул өспүрүм жана бир аттан маалымат берип көрсөттүк. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.